Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Ноокат шаарындагы бүгүнкү түштөн кийинки курс, достор. Бүгүн дагы бир аз түштөн кийин жылыш бар. 27-январь 2025-жыл. Лайк, комментарий жазыңыздар. Анан ушу биздин каналга сөзсүз катталып, биз буюрса күн сайын пайдалуу видеолорду чыгарып турабыз. Капитал банкта болсо бая 87,5 эле, ал эми азыр болсо 877 болуп калды. Сатып алуу болсо 91 рубльди, доллар 87,30, ал эми евро 90 сом 50 тыйын, казак теңгеси болсо 0,115. Финансовый кредит банкта дагы 0,877, сатып алуу болсо 90, доллар 87,30, ал эми евро 90 сом 80 тыйын, казак теңгеси болсо 0,115 экен. Буюрса, мына ушинтип бирге чыксын, жакшы үмүттөбүз. Ал эми сиздер жакта комментарий жазып коюңуздар, сиздер жакта курс кандай болуп жатат, достор? Буюрса, жакшы ниет кылабыз.